Ош шаардык мэриясы Кыргызстанда эң ипотекалык шарт менен арзан баада үй беребиз деп мактанып келишет. Алгачкы жолу мына ушул биз көрүп турган жерге көп кабаттуу үй салып жатышат. Негизги маселе бул эмес. 2010 жылдагы салынган турак жайларда бир катар финансылык, чарбалыктагы эреже бузуулар, мүчүлүштүктөр бар. Аны биз алдыда сөз кылабыз. Андыктан бизден алыстабай биз менен бирге болуп туруңуз. Уже банкка төгө берип, уже на нуле отуруп калдык азыр. Уже биягына эч нерсе жок. Ош шаардык мэриясы 2013 жылы июнь коголагында жабыр тарткандарга берилген үйлөрдөн арткан 396 батирди ипотекалык негизде саткан болчу. Биздин колубузга Авиценна 20А көп кабаттуу үйүнүн кабыл алынгандагы документи келип түштү. Анда 140 батирлүү 5 кабаттуу турак жайдын аянты жана ага кеткен бардык чыгымдар эске алынгандан кийинки сумма бар экендигин айтып өтөлү. Эми мына ушул бир үйдүн документи менен Ош шаардык мэриясы ипотекалык үйлөрдү канчага баалаган жана анын баштапкы баасы менен болгон айырмачылыгын бирге талдайлы. Эмесе, жөнөкөй гана математикалык эсептөөлөр менен чечмелеп берели. Документте көрсөтүлгөн цифралар менен 140 батирлүү Авиценна 20А 5 кабаттуу үйдүн баасын эсептеп көрөлү. Бул үйдүн жалпы аянты 12.824,7 метр квадрат. Ал эми үй 2013 жылдын 7 мартында тапшырылып, ошол учурда 286.646.515 сомго бүткөнү көрсөтүлгөн. Эми үйгө кеткен сумма менен аянттын бөлсөк, үйдүн чарчы метри 22.351 сом 13 тыйынга бүткөнү ачыкталат. 2017 жылы ушул үйлөр ипотекалык негизде берилген. Өкмөттүн 2016 жылдын 18 мартындагы номер 135 токтомуна ылайык Кыргызстандагы бардык сатуулар жана сатып алуулар сом менен жүргүзүлөт. Бул токтомго кийинчерээк 2017 жылдын 25 сентябрындагы номер 608 сандуу токтом менен да кошумча киргизилген. Анда дагы сатуу жана сатып алуулар улуттук валюта менен жүргүзүлүшү керектиги белгиленет. Эми бир батирдин мисалы менен эсептеп көрөлү. Ушул эле Авиценна 20А 5 кабаттуу үйүнүн номер 105 батирин алалы. Келишимде батирдин акчасы 2.551.875 сом деп көрсөтүлгөн. Ал эми аянты болсо 80,11 чарчы метр. Эми батирдин жалпы наркын аянтына бөлсөк, үйдүн ар бир чарчы метри 31.854 сом 64 тыйынга бааланууда. 2013 жылы чарчы метри 22.351 сом 13 тыйын болгон батирлер 2017 жылы эмне үчүн 31.854 сом 60 тыйынга көтөрүлгөн. 4 жыл аралыгында батирлердин 1 чарчы метринин наркы 42%га же болбосо 9.500 сомдон да жогорулап жатат. Эмне үчүн мындай чоң айырма чыгып жатат? Бул турак жайлар Ош жана Жалал Абад шаарларынын калыбына келтирүү дирекциясы тарабынан эл аралык донорлордун каражатына курулганын эскерте өтөлү. Бул 2013 жылы үйлөр курулуп бүтүп, кабыл алуудагы курулуш компаниясынын документи экен. Биз сөз кылып жаткан 5 кабаттуу үйдү Элхан Ош курулуш компаниясы куруп бүтүргөн. Биз мына ушул документ менен Ош шаардык мэриясынын алдындагы тиешелүү кызматтарга да кайрылдык. Алардан жооп алуу деле оңойго турган жок. Андыктан биз Ош шаардык кеңешинин төрагасы убагында үй бөлүштүрүү боюнча атайын комиссиянын төрагасы болгон Жапар Ормоновго да жолугуп интервью алууга аракет кылдык. Иш бөлмөсүнө кабыл албай койгон төраганы босогодон тосуп алууга туура келди. Ушул комиссия караганго баягы? Комиссия караган толук шаардагы эмнеден берген билесиң. Адан кийин кайтылгандан кийин күн көрсөм мен билбейм. Себеби көп начальниктерди алып калган экен, үйү барлар деле. Может быть, мен билбейм, качкан эмесмин. Мен ал биринчи отурумда качканмын, кийинкиси качпадым да. Бул кишиге берчү бир нече суроолорубуз бар болчу. Үй бөлүштүрүүдөн тарта, финансылык эсептерге чейинки шек жараткан суроолорго дал ушул комиссия төрагасынан жооп алуубуз керек эле. Мэриянын тиешелүү башкармалыктарынан сураштырып олтуруп, биз айтып жаткан үйдүн документин алдык. Анда муниципалдык менчик башкармалыгы берген цифралар менен эсептеп көрөлү. Биринчи графикада Авиценна 20А үйүн эсептегенбиз. Эми муниципалдык менчик башкармасы берген документ менен кайра ушул үйдү дагы бир ирет эсептеп көрөлү. Биз мисал кылып жаткан үйдүн жалпы аянты 12.824,7 метр квадрат.
Бирок шаар бийлиги жарандар 12.824,7 метр квадратка эмес, жалпы батирлердин аянты болгон 8.998,580 метр квадратка төлөйт деп түшүндүрмө беришти. Ал эми үй 2013 жылдын 7 мартында тапшырылып, ошол учурда 286,646,515 сомго бүткөнү көрсөтүлгөн. Анда ушул цифралар менен үйдүн чарчы метрин эсептеп көрөлү. Биз биринчи графикада мисал келтирген ушул эле Авиценна 20А 5 кабаттуу үйүнүн номер 105 батирин алалы. Келишимде батирдин акчасы 2.551.875 сом деп көрсөтүлгөн. Ал эми аянты болсо 80,11 чарчы метр. Эми батирдин жалпы наркын аянтына бөлсөк, үйдүн келишимде жазылган суммасы келип чыгат. Муниципалдык менчик башкармасы берген документке көңүл буралы. Аягында Шерматов деген фамилия турат. Бул эсепти мына ушул киши чыгаргандыгы көрсөтүлгөн. Бирок кайсыл убакта же кайсы ишкананын өкүлү экени жазылган эмес. Мындан улам бул документке да шектенүү жаралат. Анткени мамлекеттин эсебиндеги имарат же үйлөрдү атайын комиссия жүргүзүшү керек эле. Мындан улам биз Юстиция министрлигинин сайтына кирип, ошол учурдагы Ош шаардык кеңештин токтомун алдык. Анда үйлөрдү баалоо тууралуу да атайын токтом менен жобо кабыл алынган. Бул документтин 5-пунктуна көңүл бурсак, мында үйлөрдү баалоо үчүн адистештирилген баалоочу компаниялар тарабынан же тийиштүү лицензиясы бар баалоочу тарабынан конкурстук негизде тандалган баалоочу жүргүзүлөт деп турат. Демек үйлөрдү атайын комиссия эмес, жеке жактар баалаганы белгилүү болду. Дал мына ушул жагдай мыйзамга каршы келерин эксперттер айтып келишет. Шаардык кеңештин жобосунда ошо пункт түздөн-түз карама-каршы келет 61-берене Турак жай кодексинин 2-пунктуна. Ал жерде айтылып жатат, менчиктелүүчү турак жайдын наркын карамагында менчиктештирүүчү турак жай болгон уйгар укуктуу орган, азыркы учурда ошо силер учурдагы маалдагы бул мэрия балансында отурат да, тарабынан түзүлүүчү комиссия тарабынан белгиленет. Башкача айтканда мэрия комиссия түзүп, анан мэриянын кимне баасын аныкташ керек болчу. Башка жеке компанияны тартпай, өзү комиссия түзүп, өзү ошо баасын аныктап жакшына кылып бериш керек болчу. Унута электе айта кетели, дал ушул Авиценна 20А жана Б көп кабаттуу үйдөн 4 батир акысыз берилген. Алардын 3-өө июнь окуясында жабыркагандарга, дагы бирөө 6 миллионунчу кызга белек кылынган. Мына ушул акысыз берилди делинген үйлөрдүн акчасы да жалпы суммага кошулуп, калган жашоочуларга төлөтүлүп жатат. Мындан сырткары эксперттер үйдү баалоодо реалдуу жүргүзүлгөнүнө күмөн санап келишет. Анткени 2013 жылы бүткөн батирлер 3-4 жылдай эч ким жашабай туруп калган. Ага ылайык пайдаланууга берилген учурда жаңыдан баалоо иштери жүргүзүлүшү керек эле. Мына 15-16 жылдары берди дейли. Ага чейин үй жөн турса деле бузула берет. Анын үстүнө баягы кышындасы шашылыш курулган үйлөрдүн ички жанагы сырдоо, жанагы коммуникация маселесинде маселе көп да. Мурункулар деле баары мамлекеттик кызматта иштеп жүрүшөт. Жоопкерчилигин карасын. Ким өз убагында эмне кандай ката кетирген. Ошого жараша болуш керек. Ал эми жаңы жетекчи мурункуну аяп же бирдиктүү команда болуп алдык деп жүрө бергени бул мамлекеттик чечим эмес. Мэрия берген документтеги үйдүн аянты да күмөндүү ойлорду жаратат. Анткени азыркы үй ээлери өз алдынча батирлердин аянтын ченеп көрүшкөн. Анда документ менен жөнөкөй эсептөөдө айырмачылыктар чыккан экен. Ага ылайык биз да бир батирди өз алдыбызча эсептеп көрдүк. Бул 2.90 нормал экен. Кичине жакты көрсөтүп туруп, чоң жактары эле көрсөтүп коюп неме кылсаң болуп калат. Бул 4,5га жакын болуш керек. Мына 4,15 эмес, одан чоңураак. Канча экен? 4.30 башты. Бул азыр үйдүн ажатканасы. Документте көрсөтүлгөндөй бул жер 1.53 деп көрсөтүлгөн экен, бирок азыр 1.40 араң чыгууда. Эми туурасында өлчөп көрөбүз. Азыр туурасын өлчөп атабыз. Туурасы документте 1.20 деп көрсөтүлүптүр, бирок азыр өлчөп келгенде 1.10го дагы жетпей 1.8 болуп турат. Документке көрсөтүлгөн квадрат метрлери ар бир квартираныкы документке көрсөтүлгөндөн разница чыгып атат. Кээ бирлериники 74 квадрат метр, 77 квадрат метр деп көрсөтүлгөн квартираларды Госрегистрден келип өлчөшүп неме кылса 72 чыгып калат.
kухня, vanna, tuvaletten beri esептеп turup, har bir kvartiraga 2-3 kvadrat metr qo'shilib yozilgan. Bu yerde kimden paydasıga çeçilip otat, bu tölenip atkan akçalar kimge ketip batat, hiç bir tushuniksiz ele. Азыркы учурда ипотекалык негизде үй алган жарандардан да батир акысын төлөй албай калгандар аз эмес. Мындан улам үй ээлери буга чейин батирлердин баасын башкадан карап чыгуу өтүнүчү менен бир канча бийлик бутактарына кайрылуу жолдошкон. Бирок андан азырынча оңдуу жооп боло элек. Азыр оор келип атат. Буга чейин төлөп келгенибиз 2-3 жылдан бери ошол топтолгон акчабыз уже банкка төгө берип, уже на нуле отуруп калдык азыр. Уже биягына эч нерсе жок. Ушу анан документ дагы бизге ушуну тактап берсин. Мэриябы, жогорку кеңешпи көп инстанцияга кайрылдык, бирок эч ким бизге али так жообун берген эмес. Бардыгы эле мындай үстүртөн эле бир нерсени айтып коет, так жообу жок. Негизин негизинде ушунчалык себестоимосту көтөрүп салган квадрат метрин. Гүлжамал Садырова Ош мэриясы берген ипотекалык турак жайдан 3 бөлмөлүү батир алган. Гүлжамал эже иштеген номер 61 балдар бакчасы буга чейин министрликтин түз башкаруусунда болуп келген. Ага ылайык айлык акысы да жогору болгон экен. Быйылкы жылы аталган тарбия жайы Ош шаардык билим берүү башкармалыгына өткөрүлүп берилгенден бери Гүлжамал эженин да айлык маянасы кескин түшүп кетиптир. Мындан улам көптөн бери ипотека акысын да төлөй албай калган. Тилекке каршы ошол мезгилде айлыгыбыз жеткен, мугалимдердин айлыгын бат-бат өзгөрүп турусу бул эмне экенин билбейбиз. Бирок менин өзүмүн жеке айлыгым кемип кетиш себебинен мына февраль айынан бери төлөмдөрдү төлөй ипотеканы абдан кыйынчылыкка жатып турат. Себеби 14 000 айлыктан азыркы алып жаткан айлыгым 4700. Бул деген 2,5 эсе деген аз. Эми бул үйлөрдө кимдер жашап жатат? Мына ушул маселе да көпчүлүккө кызык. Анткени буга чейин ипотекалык негизде берилген үйлөрдү колунда бар капчыктуу адамдар эле алып алды деген түкшүмөл ойлор менен кептер жүргөн. Биз мына ушул жагында иликтеп көрүүгө аракет кылдык. Шамал болбосо дарактын башы кыймылга келбейт дегендей, шаардагы бир топ жетекчинин үйлөрүн таптык. Алардын баарын айтып, эсептеп чыгууга эфирдеги убакыт аздык кылат деңизчи. Андыктан айрымдарына гана токтололу. Кадыракын Жолдошбаев деген кишини мэриядан үй алгандын баары тааныйт. Анткени ипотека деп кайрылгандын баары Кадыракын Жолдошбаевдин колунан үй алышкан. Кезегинде үй бөлүштүрүү боюнча комиссиянын да активдүү мүчөсү болгон. Мына ушул мурдагы мэрия кызматкери Байтемиров 1А үйүнө 3 бөлмөлүү үй алган. Биз азыр Насирдин Байтемиров көчөсүндөгү 1А көп кабаттуу үйүндө турабыз. Бул жерде мурдагы ошол турак жай бөлүштүрүү боюнча комиссиянын мүчөсү Кадыракын Жолдошбаевдин үйү бар экен. Ал киши мурун турак жай боюнча Ош шаардык мэриясынын департаментинде кызматкери болчу. Азыр ал жашайт деген батирге келдик. Бул батирди азыр ким жашайт көрөбүз. Бул Кадыр экенин үйү? Ооба. Өзү барбы? Кадыр экен жок өзү. Бул жерде жашабайбы? Жок, алар Фрунзенский жашайт. Негизи ушул жерде жашайт деп адресин айтышты эле. Фрунзенский деп адресин билесизби? Сиздер ким квартирантпы? Ооба, биз бул жерде өзүбүз метип калабыз. Кадыр экеге айсен берип акчасын беребиз. Бизге өзү керек болот ага. Азыр бул батирде квартиранттар жашап жатыптыр. Жолдошбаев өзү шаардын башка аймагында жашайт экен. Телефон аркылуу байланышканыбызда алыста жүргөнүн айтып, интервью берүүнү каалаган жок. Ал менин тааныштарым. Ошончо иликтеп коюусу. Бирок азыр жооп бере турган жерде эмес, мен азыр алысырактамын. Жөнжөндө агамдын үйүндө жашаганмын. Аны баары эле билем. Мен канча 2003-төн бери жашадым ошол жерде. Кийин көчүп кеттим, кайра келдим. Азыр Фрунзенскийде жашайт экенсиз го, Жок, стадион жанында. Азыр делеби? Азыр жок.
Көпчүлүк жетекчилер өз атынан үй алган эмес. Бирок мурдагы тазалык ишканасынын жетекчиси Талант Капаров Авиценна 20А көп кабаттуу үйүнөн өз аты менен 3 бөлмөлүү үй алган. Бирок азыр Батирде бир тууган агасы жашап жатыптыр. Бизге мэриядан 6 квартира берилген. 6 квартираны биз жамаатты баардыгын чогултуп, ошо 470 адамды чогултуп туруп, жамаатта мына 6 квартира берилди. Ким ипотека алат деп туруп, маселени койгонмун. Профсоюзда отуруп, ушул жерде правком жалпы жыйында анан 6 квартираны койгондо эч ким албай койгон. Албай, анан кийин Берки мен сиз айткан маселе боюнча баягы үй тууралуу Рамазанда. Да, действительно Рамазанда үйдү дешем. Бирок ал үй менин атымда эмес, ал мага атымда катталган эмес, башка бирөө адам атында. Анан берки госрегистрден, берки госрегистр же бак архитектурада справка алса мен жерем алган эмесмин, бир чегем алган эмесмин мамлекеттен. Талант Капаров башка үйлөрү бар экенин деле танбайт. Болгону алардын баары өзүнүн атында эмес, туугандарына катталыптыр. Биз бул жетекчилердин үйлөрүнө же башка байлыктарына деле көз арткыбыз келбейт. Бирок мэрия кандай негиз менен капчыктууларга жеңилдетилген шарттагы үйлөрдү саткан? Ипотекалык программа карапайым мамлекеттик кызматкер эмес, колунда кызматы бар чиновниктерге иштеп калабы деген да ой келет. Кызыгы бул сыяктуу кыңыр иштерди азыркы шаар мэри билеби? Бизди шаар жетекчисинин пикири да кызыктырды. Бирок кеңири интервью алууга мүмкүн болгон жок. Мына ошондуктан биз ипотека маселесин кайра кароого мүмкүнбү деген гана кыска суроо берүүгө жетиштик. Бул эми бардыгы чечилгенде, үйлөрүн залогко койгон, ошо проценттер чечилген, өкмөт токтоо менен шаардык мэрия эмеге өткөзүп берген, ал жерде эл шайлаган кеңеш каралып, бардык чечимдер кабыл алынган. Азыр эми кандай маселе болушу мүмкүн да? Эч мүмкүн эмес ал нерсе. Мен кандай кылып жардам бере алам? Мен кайрадан кеңешке кирип карап көрсүн, анда кеңешке арыз менен кайрылсын. Албетте, бул иштин автору мурдагы мэр болгон эмеспи? Андыктан көйгөйлүү маселелер же кемчилдиктерине деле Талайбек Сарыбашев кызыкпаган көрүнөт. Эми коммуналдык чарба тармактарына өтөлү. Алыс кетпей дал ушул колубузда документи бар Авиценна көчөсүндөгү үйлөрдү мисал кылалы. Балдар ойноочу аянтчасы, унаа токтотуучу жайы жок деп жашоочулар буга чейин бир нече ирет ызы чуу салышкан. Бирок ага шаар жетекчилиги унчукпай эле тим болгон. Көйгөйлүү маселелерге көңүл буруган жетекчилерди бул үйлөрдүн жер төлөөсү кызыктырды. Шаар мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгы жакынкы күндөрү үйлөрдүн жер төлөөлөрүн ижарага берүү боюнча жарыя берди. Биздин баланска өткөндөн кийин мен анын ушул подвалдары дагы биздин баланска өткөн да. Үстүндөгү батирлер жеке жарандарга бөлүнүп берилди. Биздин баланста тургандарды да шаардын бюджетин толуктоо максатында биз ижарага берип атабыз. Бул мыйзамчыландыруу нерсе. Жарым жер төлөөлөрдүн менчик ээси муниципалдык менчик башкармалыгы болгондуктан бизде кандай жоболор бар, жоболор негизинде жарыя берип газеталарга конкурс иретинде берилип жатат. Азыркы келишим боюнча жер төлөө эмес, үйлөрдүн өзү да мэриянын балансында турат. Анткени документалдуу ипотекалык шарт менен эмес, узак мөөнөттүү сатуу жана сатып алуу келишими менен үйлөр сатылган. Мындай шарт менен үйдүн акчасын төлөй албай калган жарандарды Батирден чыгарып, бош калган үйлөрдү да ижарага берүүгө шаар бийлиги укуктуу болуп турат. Биз айткан үйлөрдөн түшкөн каражат менен шаар борборуна 80 батирлүү үйдүн курулушу башталды. Бул жаңы ишти көзөмөлдөө үчүн мэрия атайын ишкана түзгөн. Ал шаардык муниципалдык ипотекалык компания деп аталып, жылына 6 миллиондон ашык акча бөлүнөт. Бул суммада ипотекалык үйлөрдүн банкка депозитке салган акчасынан алынат. Жаңы ишканага коюлган тапшырма түшкөн каражатты көзөмөлдөө менен жаңы башталган үйдүн курулушуна көз салып туруу. Капиталдык курулуш башкармасы. Бул атайын мамлекет тарабынан түзүлгөн орган. Госархстрой деген бар го, ошонун жергиликтүү органы. Бул орган ошол келген капиталдык салымдарды курулушка келчү инвестиция бүт баарын көзөмөлдөй турган, чогултуп ошолордун баарын аткара турган, иштин сапаты бүткөндөн кийин кабыл алууга документ даярдай турган орган бул. Долбоорлорду архитекторлор мына Грейс менен биргелешип даярдап өткөрүп берет.
бул городсоветте бекитилгенден кийин гана ишке аша турган нерсе да. Анан дагы бир кошумча ишкананы түзүшү бул туура эмес, бул чектен чыккандык деп эсептейм. Эми жаңы үй тууралуу сөз кылалы. Бул 9 кабат үй Ош облустук драма театрынын арткы тарабына тургузулуп жатат. Курган компания 18 айда бүтүрө салабыз деп шамалана уадасын берди. Жаңы үйлөрдүн шарты кандай болот? Баарына кызык болсо керек. 166 миллион 850 миң акча каражаты, жалпы курулуш аянты 7795 метр квадрат болот. Ошого бөлгөндө 318-320 доллардын тегерегинде болот. Эми жердин баасы анан сырткы электрлик коммуникациясын кошкондо 150 долларга барып бүтөт деп болжойбуз. Бүгүнкү күндө ал так цифраны айта албайбыз. Бирок ички коммуникациясы бардыгын бүтүрүп, отделкасын эске алып тапшырган мезгилдеги баасы бүгүнкү күндө 318-320 доллардын тегерегинде болуп турат. Ош шаарында 6000 чамалуу жаран турак жайга муктаж болсо, бул үй алардын 80-ин гана камтыйт. Кутманалы Абдрахман уулу белгилегендей, батирлер шаардагы ар бир ишканага бөлүнүп берилип, үйдү ким алаарын ишкана жамааты чечет. Бул Ош шаардык мэриясы өз алдынча куруп жаткан алгачкы үй болуп калууда. Жаңы конушка ак мээнети менен акча тапкан мамлекеттик кызматкерлер келерин эске алганда, ызы чуусу жок. Арзан жана сапаттуу үй тургузулсун деп тилеп калалы.